Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Саламатсыздарбы? Урматтуу Москвадагы мекендештер, бүгүн биз Москва шаарындагы Дубровка метросуна келдик. Бул жерде исламский товарларды сиздерге менен чагылдырып көргөзүп беребиз буюрса, биз менен чогуу болуңуздар. Адрестерди видеонун артына коюп коебуз буюрса. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Элдер менен амандашып, бул жерде эмне өзгөчөлүктөр болуп атат, эмнелер бар, ошол боюнча маалымат берели. Ассаламу алейкум, амансыздарбы? Москвадагы мекендештер, сиздер үчүн ушундай атайын жакшы мусульманский таза продукцияларды алып келип койдук. Ошолорду сиздерди чекеден тааныштырып өтүп кетейин, а? Бисмилла деп, э? Бисмилла деп. Бул жакта бизде массажерлор бар. Массажерлор. Сакал алгандар бар. Массажерлор, охо, сонун го бул, а? Комплект ичинде. Комплект, анан жакшы. Ичине көргөзүп коелу, кандай дейсиз? Хорошо. Бир аз, а? Ушундай да. Ошо массажер бул. Комплект экен, а? Бир. Мына карасаңыз. А, болду, сонун экен. Аябай сонун экен массажерлор. Бул өтө жакшы да. Денеге, кайсыл эмелерге кечинде баары иштешет да. Келип массаж кылып, өзүн жеңилдетип, уктаганда сонун уктайт да. Кыргызстанга дагы ата энеңиздерге салсаңыздар, өтө сонун экен, достор. Ар кандай немеде бар экен мына? Насадкалар бар. Насадкалар бар. А, айта бериңиз. Так, ошондой эле бизде айымдар үчүн бетинде кремдер бар, агартуучу, бетинде тактар болсо тазалай турган ушундай ар кандай кремдер бар. Булар корейский оригиналдар бар. Корейский оригиналдар, беттерге тазалай турган, а? Тазалай турган, ага турган, бырыштарды кетире турган ушундай ар кандай косметикалар бар, мындай түктөрдү түшүрө турган эмелер бар, каражаттар. Бул дагы жакшы. Шампундар бар, самындар бар. Мисалы, бул чачтын түшүшүн жакшы кылат. А, мыналар, э? Атат, анан бул жакта болсо самындар бар. Булар ошо колтук терлегенге, бут терлегенге, чач түшкөнгө, чачында какачтар болсо, булар ушулар Мына жакшы ушулар, э? результаттар берет. Булар бир эле айымдарга эмес, балдарга да кете береби? Бул полный кете берет. Кете берет, э? Бул ошо Кыргызстандан келген атайын. Боектор дагы бар да? Боектор бар. Кына, боек. Бул жакта анан чач, сакал, чачым, сакалым түшүп атат же чач, сакал чыгарышым керек дегендерге 16сы бар. Түрү экен, 15 ака, бар, э? Түрү менен беши бар. Буларда эмелер бар, эффекттер көп. А, эффекттер бар, э? Оригинал, жакшы. Анан ошондой эле мындай айымдар үчүн бул биз азыр тартып кое беребиз, анан бул жакта номер коюп коебуз, айымдарга отдельный, эркектерге отдельный, чалып билип Карап коюңса болот, э? Ошондой эле. Такси байкелерге мында бар экен булар, э? Бул такси байкелерге ошол. Өтө пайдалуу да бул, урматтуу мекендештер. Простатитке, геморройго жакшы. Ооба. Бул лечение. Өтө пайдалуу. А, ошондой эле бизде виагра, ондой виагралар бар эркектер үчүн. Бул жакшы, ошол жарым сааттан бир саатка чейин чозуп берүүчү виагралар. Барбы? Анан моундай маздар бар, муну көп эле тааныса керек, популярный. Туугандар, күлбөңүздөр сиздер деле, бул үй бүлө бекем, эл бекем дейт го. Ооба. Уялып тартынычтын эмеси жок бул. Мисалы, мындай десе да, простатит азыр биз 89% бул жакта бар. Ооба, чындап эле. Неге дегенде, мен өзүм ушу сууга өтүп, ушундай болуп, кыйналып, анан ичип жакшы болуп, ушу мен иштеп калам да, уже 3 жыл болуп атат, кудай кааласа. Анан арык эле мен семиришим керек дегендерге биз ушундай семирүүчү каражаттар сунуштайбыз. Бул зыян эмес, э? Зыян эмес бул. Мисалы, бирөөсү 4-5 килограммга чейин кошконго пайда берет. Анан моундай бой өс, жаш балдарга бой. Жана бойго, а? Эми бул нерселер ала тургандай болсо, сиздерге өзүңүздөр неме бересиздер да? Маалымат бересиздер да? Ар бирине маалымат берип, кандай ичет, кайсы балага болот, кайсы адамга болот, эмне. Кимге болот, кимге болбойт, неге болбойт. Болду. Неге дегенде, биз сурайбыз да. Өтө сонун анда. Ошондой эле бизде бул жакта эркектер үчүн простатитке, сууга өткөндөргө, буттан муздаганга, анан тез чарчап калгандарга, анан алсыз болгондорго. Бул төшөктө дагы алсыз болгондор өтө көп. Бул азыр ачык айтпасаң болбойт да. Ооба. Неге дегенде, бул. Үй бүлөсү бекем болгон адам үйү тынч, жакшы болот. Мондай, мисалы, азыр биз мынау акция кылып атабыз. Сиздерден келген адамдарга биз ону 2,5 миң кылып берели деп атабыз. Кыргызбайдан келгендерге. Кыргызбайдан келген. Келип, бирөө айтыш керек: каналдан көрүп Биз келдим деп, э? келдик, ушундай Кыргызбайдан келдик, бизге эмне скидкалар бар? Болду. Кандай бонустар дагы бар эми, кошумча скидка кылып. Анан бул эмнеге жакшы? Бул буттар муздаганга, бөйрөктөр муздаганга, туалетке көп каттагандарга, простатит болуп, анан түн менен туалетке көп каттап кыйналат да. Буттар муздайт, шалдырай берет. Тамак жегенде дагы, неге дегенде, азыр бизде тамакты туура эмес жейбиз да, KFC, пепсилерди ичип атабыз, ошон үчүн бизде витамин жок. Ошого бул натуральный, ата бабалардан келаткан, бизге азыр даяр болуп келатат. Балалуу болгонго да өтө жакшы жардам берет да. Бул сыноодон көптөн бери. Иммунитетти көтөрөт, э? Иммунитетти Иммунитетти. көтөрөт, любой нерсени көтөрөт да булчу. Анда сонун, машалла. Бул жакшы. Анан ошондой эле бизде мондай эмелер бар, Семголд бар, кызыл текелер бар. Анан мен семиз элем, арыкташым керек дегендерге мындай очищающий чайлар бар. А, чай сонун экен, а? Чайлардын түрү Бул бар. кетереби аялдарга, эркектерге деле? Эркек, аялдар, помпошка эже, помпошка байкелер, баарына кетет да. Анда эле бирөө Очищающий. карайсыз да, кимдерге ичкенге болот, кимдерге болбойт, э? Кимдерге ичкенге болот, кимге болбойт. Биз, мисалы, давлениесы низкий адамдарга болбойт. А, болду. Почкасы ооругандарга биз ошону сурайбыз, кандай. Тактап туруп, э? Анан ошондой эле капсулалар бар. Бул 10дон 15 килограммга чейин арыктаганга жакшы, бул аппетити буйт. А, капсулалар экен да булар, Бул э? капсулалар. Таблетка да ушундай? Таблеткалар булар. Анан ичим катып атат, запор болуп атам дегендерге ондойлор бар. Бул сенол деген, бул жакшы. Память жакшы кылат, уйкуну жакшы кылат, ичти тазалайт, боорду тазалайт да, организмди сонун кылып коет. Анан ошондой эле бизде моундай кучала дейт, мондойлор бар, даяр кыркылар. Булар эмне алар? Кучаланын кесилген даяры. Болду. Анан ошондой эле моундай почкаларга бар, урукту көтөрүүчү эмелер бар. Анан олор бар, мында дагы жакшы результаттары көп. Бул эмнеге дегенде, давлениени түшүрөт. Давлениени түшүрүп, канды суюлтат, кан тазалайт, ашказанды, боорду тазалайт да. Уйкуну экен. жакшы кылат. Давлениенин түшүшүнү өтө сонун кылып берет да. Сахарга жакшы. Анан бизде эң популярный болуп аткан бул 1000 жашар. Бул 1000 жашар эмнеге жакшы? Сахарды түшүрөт, боорго жакшы, грыжага жакшы, жөтөлгө жакшы. Баягы озуптар көп да. 2 жылдан бери сатып атам. Пайдалары көп. Өзүм атама дагы ошо үч жеринен грыжа болгондо ушуну. Сахар менен ооругандар ичсе болот экен да? Сахарды түшүрөт. А, жакшы. Бул өзүбүздөн чыккан натуральный чөптөр да. Бул 1000 жашар деп бекер айтылган эмес. Бул адам организмин очищение кылып тазалайт, нервтерди тазалайт. Неге дегенде, биз көп нервтен ооругандар көп да. Бул өтө сонун. Сиздерге сунуштайбыз. Черный тмин бар, оливковый масло бар, зайтун майы. Буга дагы Зайтун. Куранда келген. Сиздерге да сунуштайм. Бул ичип жүрсөңүздөр, ар дайым ошо 10 жыл, 10 жыл карыганды аркага сүрөт да. Жаш болуп жүрөсүз, күчтүү. Анан ошондой эле бизде шампундар бар. Чач түшкөндөргө, каш болгондорго, анан буттар муздаганга маздар бар, мондой таблеткалар бар. Бул токтотот. Ичкенде сразу токтотот. Казы майы бар, аюунун майы бар. Мондой шимик дегендер бар. Бул дагы жакшы. Алгы бар, боорго жакшы. Боор С, Б, ушуларга жакшы жардам берет. Анан ошондой эле бутум сасып атат, бутум терлеп атат дегендерге мондой эмелер бар. Өтө жакшы, бул корейский. Анан бутум, муундар ооруп атат дегендерге булар бар. А, чаптап коет экен да буну, а? Бутка чаптап коет. Шлактарды, ошо бут муундарды эме кылат, жакшы кылат. Анан краскалар бар. Краска, шампунь деп коет. Бул жакта карасы бар, мындай сарысы бар. Бул ошол 10 мүнөттө чачты капкара кылып, самын ичинде, шампунь баары ичинде да. Ооба. Анан эң жакшы моундайлар, сигареттер бар. Бул сигарет эмнеге жакшы? Бул жөтөлгө жакшы. Анан баягы грипп болгондо могу тамак тазалайт экен, мурдуңду ачат экен. Баягы грипп болгондо дем ала албай. Мурдуң бүтүп калып, жаман кыйналасың го. Мен өзүм көрдүм да. Вообще сонун турбайбы, э? Грипп болдум, мурдум бүтө берди. Кечинде бирөөнү чектим, эртең менен бирөөнү чектим, сен көр, мен көр болдум да. Бул пайдасы өтө көп экен. Лечебный сигаретти. Жети башкача экен, дары неме. Сигаретти дагы таштаганга жакшы эми. Сонун экен, э. Так, бизде ошондой эле булар бар. Белектер. Белектер бар. Мисалы, мындай белек берсе дагы болот да, бул да сатылат. Бул баягы ишканаларга кетет экен да. Ишканаларга. Офис, үй алса, алгандар эле көп го. Ушуларга. Иш баштаса, ачылыш болсо, э. Ушуларга коюп койгонго жакшы. Булар ата эне, бир туугандарга, туулган күндөргө, ошондой немелерге жакшы экен бул, э. Бул ошол. Уул той, кыз той дегендерге. Жакындарына белек кылып эме. Ичин толтуруп бересиздерби? Мынандай кылып беребиз. Канча болот примерно, эң жакшы эме кылган болсо? Жакшылары могу бир этажды бар, 4000, 4500га чейин болуп калат. 4500ге чейин эң жакшылары. Анан эки этаждагы 7000, 7500га чейин болот. Эми кимге кандай. Китептер бар ичинде, моундай замзам эмелер бар, мындай Мухаммед пайгамбарыбыздын эмелери бар. Машалла, китептер салып, могу каяктын комузу бул? Бул комуз Жалал-Абадтын комузу. Комуз дагы сатылат. Канча бул? Булар 12 миңден. Добрынский метродо көп, бизде эки место бар, ал жакта да, бул жакта да. Бул өрүк комуз, жакшы жасалган. Мына мындай ийилбейт, эчтеке болбойт. Эми өрүктү жакшы билишет. Төгүп коеюн анда кичине, жүз сап, э. Вот. Эй, кайрылып айтам саламды, биздин подписчиктер аманбы деп айтсам, эч ким чукпайт уят кылып адамды. Кудайым талантты бергенде, бүгүн исламский магазинге келгенден ырдабай бүгүн каламбы. Болду, а, калганы? Болду. Так, ошондой эле бизде мындай геморройго дагы, азыр геморройдон өтө кыйналгандар көп. Бул лечебный ушундай бир курс. Бир курс ушу, бир курс болсо да. Бул внутренний, анан наружный болот. Анан ушул наружный дагы, внутренний дагы кете берет. Бул ошо бир курс сиздерге сунуштайбыз. Будан эффект болуп айыккандар көп. Мисалы, 7 жыл, 9 жылдан бери геморрой болуп, жакшы болгондор бар да. Биз ошону көбүнчө комплект кылып сунуштайбыз. Эмнеге дегенде, результат болуш керек. Бул бар жок нерсе алынат, бирок себебин кылып, ошого күнүндө ичип эме кылыш керек да, аракет кылыш керек, жакшы ниет кылыш керек. Анан бизде ошондой эле мондой эмелер дагы бар. Бал. Балдар булар, а? Таза балдар. Бал, асал. Асал. Бул эмнеге дегенде, сиздерге сунуштайбыз да. Мен муну текшерип көрдүм. Бул цветочный пыльца деп коет экен, бул орусчасы. Бул ошо арынын эмесинен чыккан экен. А бул эмнеге жакшы экен, мен текшерип көрдүм. Бул бал менен буну иче турган болсо, азыр жүрбөйбү, мен балалуу болушум керек, уругум суюлуп кетиптир, мен уругум коетушум керек дегендерге биз ушуну сунуштайбыз. Натуральный, ишеничтүү, эч кандай зыян бербейт. Сиздерге сунуштайм, ушуну алып ичиңиздер, химкат ичпеңиздер. Сонун экен, э. Пайдалуу. Бизде ошондой эле жайнамаздар бар. Жайнамаздар эң арзаны, эң кымбат канча? Эң арзаны 700дөн башталат, 1000ден бар жакшы. 1000ден. Сонун. Эң жакшылар, жайнамаздар. Калың экен, э, сонун. Калың. Сыйгы. Калың булар. Мындай. Сонун экен. Жакшы жайнамаздар. Намаз окуп, уктап калат экенсиңер да, сонун экен. Анан бул жакта китептер бар. Чубак ажы устазыбыздын китеби бар, Абдышүкүр устазыбыздын китеби бар. Пайгамбарыбыздын өмүр баяны. Пайгамбарыбыздын өмүр баяны бар, ыйык курандар бар. Анан духи жыттуу болуп жүрөм дегендерге ушундай түрү бар, шейхтер бар. Шакектериңиз күмүшпү же алтынбы дейм? Күмүшкө окшош. Күмүшкө окшошпу? Күмүштүн эмелери. А бул жакта моундай эмелер дагы бар, духилер, мондай шоколаддар бар. Бул эркектер үчүн. Ой, колдон чыкпай калды го. Булар Айта бериң, айта эркектер үчүн, а бул аялдар үчүн. Бул шоколаддар, бул эмнеге дегенде, ошол эркектин аялдын козгото турган ушундай жакшы нерселер. Турецкий, зыяны жок, пайдасы жакшы. Ошондой эле биз Москва шаарындабыз. Метро. Дубровка метро. Метро Дубровка. Анан ошондой эле. Дубровкада, анан Добрынскийде эки метродо биз жайлашканбыз. Доставкалар бар. Доставкалар бар. Башка шаарларга связь кошобуз, кылабыз. Эч качан биз кыянат кылбайбыз. Доставкалары баары жетип атат. Эч качан мындай мен келбей калды дегендер болбоду, жетип атат. Сиздер дагы заказ кылып берип алып калсаңыздар болот. Түшүнбөй калган сурооңуздар болсо, кайрылсаңыздар болот. Аялдар үчүн дагы, эркектер үчүн дагы номерлерди коюп коебуз. Кайрылып, доставка кылып алып калыңыздар. Без выходной бул жер, э? Без выходной. Эртең менен канчадан канчага чейин? 10дон кечки саат 8ге чейин чейин, иштейт. Без выходной, күнүгө. Ооба, туугандар, сиздерге эмне кызматтар керек болгон болсо, эмнелер керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот экен. Бул жерде исламский товарлардын түрлөрүн алсаңыздар болот экен. Ден соолукка кам көрүңүздөр. Ден соолукта Алла Тааладан берилген аманат. Аманатка эч качан кыянат кылбайт, туугандар. Алдын ала ошо дары чөптөрдү ичип, сонун болуп, мыкты болуп жүргүлө. Жана толугураак маалымат алыш үчүн, дагы да башка маалыматтар алам десеңиздер, номерлерди калтырып коебуз. Ошол номерлерден акебизге, таксыларга кайрылсаңыздар, дагы сурооңуздарга жооп берет буюрса. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Туугандар, метро Дубровка экинчи выходтан чыгасыздар дагы, бул жакта Центр электроники деген бар. Ошол жака кирип, экинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Мына ушул жерде жайгашкан, урматтуу мекендештер, баарыңыздар келиңиздер.